Абдулла бин Мубарак ажылыктан келе жатып, Иран илгери шия эмес болчу, ал кече жакында эле шиялашып кеткен. Чоң аалымдар чыккан. Ушу Иран, Перс мамлекеттерине жетип калганда өлүм келет. Өлүм келет дагы, анан ал убакта күң кызматчысы болгон да, кызматчы баласына сонун караган. Кызматчы эле болбосо, ал баласынан артык карашкан илгери. «Балам, — деген, — бир боорум, — деген, — мени топуракка жаткызчы», — деген, «төбөдөн түшүрүп». «Жок, жаткызбайм. Кантип сиздей аалымды, мухаддис, дүйнөнүн аалымын мен топуракка жаткызам? Балам, менин тилимди укчу, бир кулак салчы». Айла жок, анан көшөрүп койбогон соң, топуракка жаткызганда: «Аллахым, мен сенден дайыма тахажжудда дуба кылат элем. Аллахума инни кунту асалука даиман ан юбаидани мин жибахил агния, байлардын чекесин тырыштырбай, байлардан мени алыс кыл, кул кылып койбо деп сурайт элем. Байлардын эшигин сагалатып койбо деп сурайт элем. Кедей адамдын өлүмүн бер деп сурайт элем», — дейт. Муну менен сөздү туура эмес түшүнүп, биз кедей болуп дүйнө кезип кетпейли. Ал анын даражасы болуп атат ал аалымдын. «Мен сенден кедей кембагалдардын өлүмүн сурайт элем», — деп, өлүм калчылдап, денеси титиреп баштаганда, адам жылмайып күлгөн. «Кош келипсиң», — деп. Кош, өлүм периштесине айтып атат да, «Кош келипсиң», — деп. Акыркы дүйнөдөн үзүлөр сөзү, келмеден алдыңкы сөзү: «Амал кылгандар мына ушул нерсеге амал кылсын», — деп туруп, келмесин айтып өлүп кеткен. Өлүм келсе, күлүп ушул сөздү айтып кетип атат да.